Assalamu alaikum урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва бар. Москвада бүгүндөн тарта жалпы элдик бир чыгарылыш кылайлы деп чечтик. Күнүнө бирден ушул элдин оюну билели. Элдин негизи Москвадагы мекендештерге азыр документ жагынан дагы, иш жагынан дагы, жумуш жагынан дагы өтө кыйын болуп атат негизи эле. Бирок ошол маселелерди кантип чечсек болот, кандай жолдор менен Москвада мыйзамдуу жүрүп, жакшы акча таап, мыйзамды бузбастан көпкө жүрүп дегенде ошондой маселелерди козгоп сиздер менен сүйлөшөлү деп ушул видеону даярдап атабыз, туугандар. Биринчи эле бизге колдоо көрсөтүп, биздин YouTube каналга жазылып, катталып кеткен бардык мекендештерге ыраазычылык билдиребиз. Дагы деле болсо, жазыла электер болсо, жазылып кетиңиздер. Күнүнө Москвадагы болгон жаңылыктарды чыгарып турган аракет кылабыз. Именно биздин мекендештерге байланышкан жаңылыктар, жакшылыктар, андан сырткары документ маселеси, регистрация маселеси, ошолор боюнча кичине сиздерге колдон келген жардамды беребиз. Юридический консультация болушу мүмкүн. Бизге учурда Telegram каналыбыз иштеп жатат, өзүңүздөр билесиздер, Москва деп. Ошол Telegram каналга катталып, ошол жерден дагы биздин жигиттер, кыздар колдон келген жардамын берет. Ошол Москвада жүргөндөр башынан өткөн, кантип документтерди туура алып жүрүш, ошол боюнча консультация, кеңеш берген жигит кыздар бар. Андыктан Telegram каналга катталыңыздар, Москва деп. Ал жерде да азыр 700дөн ашып калды, Кудай буйруса. Колдоо көрсөтүп жүргөн биздин мекендештерге ыраазычылык билдиребиз. Анан негизи эле Москвада азыр документ маселеси өтө кыйын болуп атат. Өзүңүздөр көрүп атасыздар. Күндөн күнгө кыйын, күндөн күнгө рейд, анан базага кирбеген документтер, фальшивый болуп чыккан документтер, ошондой маселелер өтө көп кездешип атат азыр учурда. Ошого байланыштуу негизи эле бүгүнкү тема, биринчи келгендеги, мисалы Москвага, Россияга негизи. Биринчи келгенде эмнеден башташ керек? Ошол боюнча бир кыскача кеңеш берип кетели, туугандар. Москвада көптөн бери жүргөндөр билет. Эң эле биринчи келгенде эле регистрациянын мөөнөтүнү көпкө узартпай, ошол негизи бизге Кыргызстандын жарандарына 1 ай, өзүңүздөр билесиздер, 30 күнүн ичинде. Бирок биздикилер көп келип жүргөн адамдар билет, ошону 1 жуманын ичинде, 2 жуманын ичинде калтырбастан регистрациядан өтөт. Анан кээде ушул эсибизден чыгып калып 29 күн болгондо 30 күнгө тапшырыла турган убакыттар келип калат. Анда мисалы эгерде жумуш эмес, дем алыш күндөргө туш келген болсо, туугандар суроого өтүп кетип, анда дагы штрафка түшүшүңүз мүмкүн да. Ошондуктан эң эле биринчи келгенде туугандар регистрацияны коюш керек. Колдон келишинче тезирээк. Эң биринчи маселе бул регистрацияны бүтүрүш керек. Андан экинчи маселе бул Сахарова. Ал Сахарова жөнүндө дагы бир кеңири видео тартабыз буюрса. Биринчи эле келгенде ошол первичная регистрацияны кайерге кылдырса болот. Первичная регистрацияны эң биринчи квартирага койсо болот. Хозяйка менен сүйлөшүп, тааныштар менен сүйлөшүп, ошол хозяйканын, квартиранын хозяин же хозяйкасын ээрчити барып, миграционный центрде, азыр МФЦда көбүнчө алып барасыздар, бланканы толтурасыздар, ошол жерде 15-20 мүнөттө эле бүтө турган иш өзү. Колуңуздарга тиет. Ал биринчи жолу. Экинчи жолу учурда азыр электронный регистрация болуп атат, билесиздер, через госуслуга. Ал деле жарай берет. Бирок алып барып тапшырган регистрацияга караганда госуслугада мисалы тапшырып койгондон кийин ал жерде очередке карап баягы базага кириши, негизи регистрацияга түшүшү мөөнөтү узунураак болуп калышы мүмкүн. Себеби ал жерде да база баягы обновление болот, башка болот дегендей да, туугандар. Ошондуктан колдон келсе ошол МФЦда алып барып МВД өкүлдөрүнө ошол жерде тапшырсаңыздар, базага кириши 3-5 рабочий күн деп айтылат. Эми грубо айтканда 1 жума. Ошону туугандар эң эле биринчи келгенде ошонун аракет кылыңыздар. Квартира таап,
хозяинды же хозяйканы жете эле барып ошол МФЦдан, МВДнын өкүлчүлүгү отурган жерден барып, миграционный эмелер бар, центр. Ошол жерде МФЦнын өзүгө барып, койдуруп, кагазны сразу эле чыгарып беришет туугандар. Андан сырткары гостиницага койгондор бар. Эми гостиницага койгондор кандай? Ал эми эгерде таанышыңыздар болбосо, койдурбаганыңыз оң. Эми тааныштар болсо, балким ошол гарантия берип, көптөн бери иштешип, көрүп, билип жүргөн адамдар болсо койдурсаңыздар болот. Бирок гостиницанын ишеничсиз жери көп мекендештер айтып атат, 1 ай туруп чыгып кетет, 10 күн туруп чыгып кетет, 2 ай туруп чыгып кетет. Ал жөнүндө мисалы ошол гостиницага катталган адамдардын санына карайт. Эгерде көп адам каттала турган болсо, чыгып кетиши ыктымалдуулугу көп. Деги эле айта турган нерсебиз, туугандар, жаттарга акча бербеңиздер. Эң биринчи айта турган нерсе ошол жаттарга акча бербеңиздер. Тааныбаган адамга акча которбоңуздар. Телеграмдан, WhatsApp'дан, Instagram'dan алып ишеничтүү гарантия 200%, 300% гарантия. Эми гарантия деп адам сөзү менен, оозу менен айтканы менен аркы жагынан гарантия болсо, тааныбай турган адамдар, бетааныш адамдар болсо акча которбоңуздар. Айтарыбыз ошол. Андыктан туугандар, өтөн жерде аман болуңуздар, өзүңүздөргө сак болуңуздар, документке так болуңуздар, биздин каналга катталып, ушул маалымат менен жакындарыңыз менен бөлүшүп коюңуздар. Бизди колдогонуңуздар үчүн чоң рахмат. Мындан кийинкиликке дагы Москабар дайыма сиздердин элдин кызматында колдон келишинче маалыматты берип турабыз, жаңылыктар чыгарып турабыз. Аман болуңуздар туугандар. Чек ара маселеси боюнча Мухиддинге кайрылсаңыздар болот. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз, же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз 8 926 213 00 60 +7 965 402 93 Мухиддин.